Кээде жашоо токтоп калгандай сезилет. Күндөр өтөт, бирок ичиңде боштук бардай болот. Кеч эмеспи? Менден эмне чыгат? Ушул жашта баштасам болобу? Ооба, болот. Максат бул жашка карабайт. Максат бул сенин ичиңдеги каалооң. Сенде да кыялдар бар, туурабы? Балдарга жардам бергиң келет же өз акчаң менен эч кимге көз каранды болбой жашагың келет же жөн гана өзүң үчүн жашагың келет. Анда башта. Чоң нерседен баштабай эле кой, бир баракка максатыңды жаз. Эмнеге жеткиң келет, ошону такта. Ошону көздөй бир кадам жаса. Эң негизгиси — токтобо. Эсиңде болсун: максаты бар адам эч качан жоголбойт. Максаты бар адам дайыма жол табат. Сенин жашың бул тоскоолдук эмес, бул сенин тажрыйбаң, бул сенин күчүң. Бүгүн башта, азыр башта.